жапаров менен рахмон чек ара маселелерин чечүүнү президент садыр жапаров 14 төртүнчү январда тажикстандын президенти эмомали рахмон менен телефондон сүйлөштү бул тууралуу жапаровдун басма сөз кызматы билдирди анда тараптар өз ара алака катыштын отуз жылдыгына байланыштуу бири бирин куттуктады кызматташтыкты андан ары өнүктүрүү аймактагы тынчтыкты жана туруктуулукту сактоо чек ара маселелерин чечүүнү мамлекет башчылары эки тараптуу сүйлөшүүлөрдөгү акыркы жетишкендиктерди белгилешти бул алты жүз жыйырма беш чакырымга жакын жалпы чек ара узундугунун алтымыш үч пайызы мамлекеттик чек ара тилкесинин долбоордук сыспаттамасын аяктоого мүмкүндүк берди садыр жапаров менен эмомали рахмон учурдагы бардык маселелерди саясий дипломатиялык жол менен гана чечүү зарылдыгын баса белгилеп мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын алкагында сүйлөшүү процессин активдештирүү боюнча ойлорун билдирди деп жазылган маалыматта Өткен айда садыр жапаров баткенге барганда Қырғызстан 2023 жылдың жылдын май айына чейин чек араны ниеті бар екенін айтқаны белгілі болған. былтыр сентябрда Қырғыз тажик шекарасында ере құралды қағылыш орын алып екі тараптан ондогон адам мерт болып, тұрақ жайлар талқаланып өрттөлгөн буга байланыштуу бишкек жана дүйшөмбү бири бирин бере күнөөлөгөн булак қазаттық.